Андан сырткары Достук айылындагы жаңы салынган үйлөргө компенсация катарында 30 гектар суулуу жер Лаккон участогунан алынды. Урматтуу туугандар, муну мен түшүндүрүп айтып кетейин. Достук айылын биз толук бойдон бердик тажиктерге. Себеби Достук айылы биздин айылдардан эң алыс жайгашкан. Ал жерде эч кандай бизге стратегиялык же болбосо экономикалык эч кандай мындай пайда жок деп айтсам болот да, пайда жок деп айтсам болот, мына мягко айткандачы, пайда жок. Ошондон Достук айылын бердик дагы, Достук айылынын ордуна баягы 91 гектардын ордуна 91 гектарды эле алдык. Бирок биз шарт койдук: Достук айылын биз жаңыдан куруп чыкканбыз, Достук айылында бизде үйлөр бар жаңыдан курулган, так, ошол үйлөр бар, ал жерде чек ара заставабыз бар. Кстати, биз булардын да чек ара заставасын алдык, Кайра Агачтагы чек ара заставабызды да кошуп берип атабыз. Демек, бизге ушуга компенсация кылып бересиңер деп, жерди, 30 гектар жер алдык. Мен ойлоймун, үйлөрдү бузса, курса боло берет, бирок жерди, жер баасыз экендигин билесиздер. Ошондуктан 30 гектар жерди биз суулуу жерден, Карабак айылынын жанынан алдык. То есть ошол элдерди көчүрүп, ал жерге мамлекет тарабынан дагы Достук айылынын элине ар бирине кайрадан үй салып беребиз. Эми кийинкиси, Ворух анклавында тажик тарап 1991-жылга карата 19 000 гектар жер пайдаланып жүрүшкөн. Так, көптөгөн катаал сүйлөшүүлөрдүн негизинде 14 500 гектар жерге чейин жер калтырдык аларга. То есть алар 19 000 гектар жерди пайдаланып жүрүштү эле. Билесиздер, биздин тоолорго чыгып, баягы мурдагы Воруктун чек арасынан өтүшүп, баягы бүт ээлеп алышкан. Ал жака биздин адамдар бара алган эмес. Так, ушуну сүйлөшүш үчүн, билбейм, муну сүйлөшүш үчүн эле бир канча оор, өтө оор жолугушуулар болду, өтө кыйынчылыктар болду. Бирок ошо 19 гектарды биз 14,5 миң гектарга чейин түшүрдүк, түшүрө алдык. Так, андан сырткары Ворух анклавынын айланасынан тажик тарапка 1000 гектар, тажик тараптын суранычы боюнча 1000 гектар жайыт жер берилди. Анын ордуна Чоң Алай районунун Караган Сай участогунан тажик тараптан 1000 гектар жер жайыт алынды. Билесиздер, ошол тажик тарап бизден суранып атат: биздин Ворукту адамдар көбөйүп кетти, эми азыр граница аныкталгандан кийин биз дальше өтө албайбыз, дальше мурдагыдай пайдалана албайбыз, ошондуктан биз малыбызды бакканга ушул жерден бергиле деп, бир 5000 гектар жер сураган. Ачык айтып коеюн, 5000 гектар жер сураган. Биз аны 5000 гектар бере албайбыз Воруктун тегерегинен, анда Ворук өтө эле чоңоюп кетет деп туруп, 1000 гектар жер бердик, жайыт жер бердик малдарын бакканга. Бирок ошо 1000 гектарды кайра биз мына Чоң Алайдын Караган Сай деген жайыты бар, чоң алайлыктар жакшы билет, мына ажеке отурат, жакшы билесиз. Ошол Сулайманов бар эле бул жерде, мына сиз дагы жакшы билесиз, Чоң Алайдансыз. Караган Сайдан 1000 гектар жерди кайрадан булардан жайыт кылып алдык. Ошондо бул 1000 гектар жер алдык. Анын баягы вагон койгон жерди билесиңер да, былтыр, мындан бир 2-3 жыл, 3 жыл мурда вагон коюп, анан ызы чуу болуп, мен вертолет менен барып, эки вертолет менен учуп кетип атып, бир вертолетубуз жанагы авария болуп, талкаланып, анын ичинде мына Назырбек Нарматовдор бар дагы, кудай сактап, тирүү калыптыр, мына жаныңарда отурат. Ошентип жүрүп барып, ызы чуу болгонбуз. Анан ошентип вагондорун алдырганбыз, билесиздерби? Ошол жердеги, ошо вагон турган жерди, 300 гектар жерди алдык кайрадан. Так, ошол жерди алдык. Баягы көпүрө бар эле, билесиңерби? Көпүрө бар ошол жерде, баягы Караган Сайга өткөн көпүрө, жанагы эменин ылдыйындагы эле, кайсыл жерде, баягы Чет Булак беле? Жок, Унжу Булак, Унжу Булак, Унжу Булактын ылдый жагында көпүрө бар эле. Ошол көпүрө булар тарапка өтүп кеткен болчу. Анан чоң алайлыктар бизге жаңы көпүрө салып бергиле деп, мен МЧСти алып барып, жаңы көпүрө салууга даярданып атканбыз. Эми ошол көпүрө биз тарапта калды, жаңы көпүрө салыштын кереги жок. Ошол көпүрө менен эле ошо жайлоого бара беребиз. Жайлоолор биздики болду. Кудай буюрса, ошол жерде Чоң Алай районунун жашоочуларына өтө жакшы шарт түзүлдү деп эсептеймин. Так, төртүнчү. Тараптардын макулдашуусу негизинде узундугу 3425 метрди, туурасы 40 метрди түзгөн дача Капчыгай, Ходжаалы, Ворух жана узундугу 3241 метрди, туурасы 40 метрди түзгөн Миң Өрүк, Самаркандек, Ариона, Шүристон бейтарап, нейтральный статустагы автожолдордун куруу жана пайдалануу, ошондой эле Ош, Раззаков жана Исфара, Ворух жолдорунун кесилишиндеги төрт көчө жолун узундугу 253,74 метр бейтарап статуска пайдалануу боюнча мамлекеттер аралык келишим түзүлүүдө. Көпүрө билесиздер, ошол жерде көпүрө бар, баягы 275 деп, 275 деп аталып калып кетти да, эми азыр 253 чыкты. Ал көпүрө биз тарапта калды. Ошо көпүрөнү эле макулдашуу үчүн, бир эле көпүрөнү макулдашуу үчүн биз 6 ай жүрдүк. Себеби алар көпүрөгө жерди алар бөлүп берген экен убагында, а көпүрөнү биз салган экенбиз. Ошо бир 20 метрдик көпүрөнү макулдаш үчүн 6 ай биздин сүйлөшүүлөрүбүз токтоп калды. Бирок ошондой болсо дагы, акыры жүрүп ошо көпүрөнү өзүбүз тарапка алдык. Себеби ал көпүрө бизге стратегиясы жагынан өтө маанилүү. Биздин Лейлек районунун баардык район адамдары, Баткен району адамдары, ошол жерде эле Баткен району тегерегиндеги адамдардын баардыгы ошол көпүрө аркылуу өтөт. Ошондуктан биз ал көпүрөнү өзүбүз тарапка алып калдык. Эми бул жерде мен түшүндүрүү иретинде айтып өтөйүн. Төрт көчө, баягы эле ызы чуу болгон төрт көчө, ошол төрт көчө нейтралдык статуска ээ болду. Ортодогу полотно жолу 10 метр, эки жагынан 10 метрден, 15 метрден, эки жагынан 15 метрден полоса безопасности кылып, 40 метр жол нейтральный статус болду. То есть ал жер тажиктердики дагы эмес, кыргыздардыкы да эмес. Ал жерде биз эки тараптын өзү ушу эл аралык келишимдерде ошондой нейтралдык статус деген маселе бар экен, ошентип колдоно беребиз. Эми баягы менин жолум деп бирөө келип, төрт көчөнүн ортосуна келип тосуп ала албайт. Төрт көчөгө чейин баардык коопсуздуктар каралды. Так, төрт көчө маселеси ушу менен чечилди, кудай кааласа. Эми айтаарга сөз көп, кийинчерээк айтам бул боюнчачы. Азыр айтып берсем, дагы бир нерсе болуп жүрбөсүн. Төрт көчө боюнча айтаарга сөз көп. Ушуга чейинки биздин чиновниктердин, биздин мамлекеттик чоң жетекчилердин жасап келген иштери чыккынчылык болгондугун мен дагы бир жолу айтып келейин. Төрт көчө боюнча мен муну кийин силерге жакшылап түшүндүрүп айтып беремин.